Урматтуу машина кечип каналын көрүүчүлөр, мен дагы деле видео тартууну улантуудамын. Ош Чапалак автоунаа базарындабыз. Слон дагы айтып кете берейин. 24-ноябрь 2019 жыл. Мо машиналардан баштайлы анда. Hyundai Santa Fe. Свежий перегон. Жылы 2008, объемы 2.2, коробка автомат. Телефон номерлері есін 700-01-35-35. Басы 9,5 мин доллар. Ушын ле жанда дағы бір ұшы Сантафе. Бұның жылы 2009. Бұның да характеристикасы, бұнықы объемы 2, бір дейл екен. Бұл 2 выды. Ама болсо 4 выды. Айырмачылыгы ошондо эле. Анан жылынан бир жыл мо жаңыраак экен. Баасы бирдей эле. 9,5 миң доллар. Жана ушунун эле жанында дагы Honda Civic. Хэтчбек. Седан кузов. Жылы 2008, объемы 1.8, коробка автомат. Телефон номерлери жана баасы да жазылып турат, 7,5 миң доллар. Так, машина ички салонда көрсөтүп коёр элем. Караңгы болуп жакшы көрүнбөшү да мүмкүн. Opel Astra. Бул да свежий перегон. Хэтчбек 2007, объемы 1.8, телефон номерлер бирдей эле, баасы 5,800 доллар. Баркага жагынан да көрсөтүп коеюн. Mercedes Benz E класс 212 кузовта. Жылы 2009. Эсин телефон номери көрүнүп атса керек сиздерге. Объемы 3-5, коробка автомат. Баасы 13 миң доллар. Toyota Yaris. Свежий перегон. Германиядан экен. 2010, телефон номери эсин. Объемы жазылып аптыр. 6 миң доллар деп атат. Ички салонда бир көрсөтүп коёр эле. Honda Jazz. Бул да свежий перегон. Жабык экен машина. Жок. 2008, объемы 1.4, коробка автомат, телефон номери есин. Полный наворот дейт бул. Баасы 7,200 доллар. Hyundai Avante 5. Свежий перегон. 2013, коробка автомат, объемы 1.6, телефон номерлер 557-05-69-79. Баасы 9 миң доллар деп атат. Chevrolet Orlando. Свежий перегон. 2014, объемы 2, газ. Телефон номері 755-97-40-50, коробка автомат. Алты парктроник датчигі бар екен арқасында.
жакшы, канчалык көп болсо ошончолук жакшы деген сөз. Ички салонда өтөлү. Дагы бир кайталап коеюн, караңгырак болуп, жакшы көрүнбөшү дагы мүмкүн сиздерге. Мындай дисплейчиктери бар экен, мо приборной панели. Азыр машина жүрүп турган мезгил экен, билинбейт, бирок. Бул жагында подогрев сиденья 3 режимде, абдуф менен кошо, сиденьялар дагы азыр жылуу кармасам, атайын жандырып койгон экен. Кожалар дагы жумшак. Машинанын баасы 10,000 доллар деп атат. Эс. Kia Morning. Эси көрүнбөйт, бирок мындай өткөн аптада көрбөдүм беле буну, жаңы келген эле окшойт. Кимге кызык болсо эсине чалып өзүңүздөр да маалымат алып аласыздар деп ойлойм. 2013 объему 1 коробка автомат. Телефон номерлери 999 21 26 24. Люк бар экен. Андай. Машина жау, ачык экен. Ачык экен машина. Кожа андай өзүн заводской дисплейи, MP3, Bluetooth, DVD-лерди окуйт. Да флешка менен салып туруп, загрузка кылып, навигацияны да коюп койсо болот. Кондиционер бар, подогрев сиденья көрбөй атам. Бул жагында USB iPod выходтары бар жана 12 вольттон 120 вольтко которула турган розеткасы дагы бар экен. Кнопка старт стоп дагы бар. Могу жерінде мультируль. 370,000. 370,000 сом да отат кем на кейс. Беріп алды. Hyundai Avante 5. Оңында баллондар мұнанда литио дәкен. Летний дәкен түрт өтен. Телефон номерінде бар екен, маалыматында 556 10 15 00. Салам алейкум. Қаншада отасыз? 8,5. 8,5 жылы 2011. Объем 1,6. 1,6 коробка автомат, а? Тохо. Өзүн штатный монитору бар экен, да? Бар. Ага. Мо жагында дагы мынакей наворотторун бир көрсөтүп кое берелик. 8,5 доллар, а? Болду. Дөө Лачетти. Эки миң төрт, объему 1,6. Коробка механика, телефон номери жана баасында жазылып турат. 250,000 сом деп баасы. Ички салонда бир кыскача көрсөтүп коёр эле. 5 жыл айда алган. 5 жыл? Бир хозяин айдап. 5 жыл бир адам айдаптыр. Kia Morning. Эки миң он бир, объему 1, коробка автомат, номери 774 17 88 52. 320,000 сом деп атты. Chevrolet Cruze Кореядан свежий перегон. 2009, объему 1,6, телефон номерлері 551, 500, 437, коробка автомат, люк бар екен. Басы 6,5 дедің, да? 6,5 доллар. Мына даже корейский өзін, заводский емес, өзін тонировкасы Кореядағы. Бұл ошо свежий келген бір белгісі.
мынакей ээси эми чыгарып баштап тур тонировкалар. Мынакей өзүнүн штатный монитору, сиденияларда кожа кара, мындай кызыл комбинированный түстө, коробка механика. А дагы барбы? А жанында дагы бир бар экен, ошону да тартканча кетейин анда. Бул бензин, АМО, дизель экен. Шевроле Круз. Бул да механика, да? Угу. Механика да. Бул да свежий перегон, өкө бир эле келген. Жылы 2010, объёму 2. Коробка механика дедик. Айырмачылыгы дизель, бензин. Анан мындай баллондор мындай литиодо экен. Ички салонда буну көрсөтүп коерейин. Бунуку сиденьялар жөнөкөй. Мындай мультимедиасын алып койгонбу, мониторун билбейбиз. Так, бунун баасы канча болуп атат? 6.5, а? Эмнеси магнитофон алып койдуңарбы же эмне болду? Кореяда чыгарып коюштур деп. Келгенде ушундай келиптир анда.